Dağı bir jolu assalamu aleykum. Kezek porter bazarga keldi. Porter satkan katarga keldik biz. Bul körsötüüdö biz sizlerge sveji kelgen porterler oşonu menen birge porter 1, porter 2'lerde tartıp körsötmökçüyüz. Arasında ançamınça lab olur çıksalardı da tartabız. Kanalga jazılganı unutmanızdar, biz başladık. Срочно сатылат Hyundai Porter 2. Üstünde bagajnik var. Пробег 353.800 км, жылы 2013, 2.5 объем. Свежий келген 8.500 доллар. 0501-402-727. Коробка механика, расход 810 литр. Электропакет. Кожаный салон. Канча эми кеми барбы айтылган бадан? Түшүп беребиз дейт. Бул портер жакшы абалда. Портер 1. Нарашкасы бар, багажник дагы бар үстүндө. Пробег 247.000 км. 2003 жылы чыгарылган. Баасы канча сурап атасыз? 7700 доллар сурап жатыптыр. 0708-68-64-64. Коробка механика, расход 89 литр. 7000 доллар, э? Урматтуу көрүүчүлөр, 7000 доллар. Мен туура эмес угуп алтырмын, 7000 доллар баасы. Охо, бүгүн мына портер базарга дагы аябай көп портерлер сатка чыгыптыр. Портер 1 нарашкасы бар, багажник бар. 338.000 пробег жүргөн, 2001 жылы чыгарылган, 2.6 объем, 520.000 сом. 0709-73-78-77. Коробка механика, расход 89 литр. Саламу алейкум, байке. Кандайсыз? Жакшысызбы? Канча дейсиз? 520. 520.000 сурап жатыптыр. Сизди тарткан жок мына жеке? Hyundai Porter 2. Пробег 77.000 км, жылы 2014, 2.5 объем, свежий келген. Коробка механика, расход 911 литр, 8400 доллар, 0706-55-55-95. Кожаный салон, полный электропакет. Бул жакта портер 1 самосвал. Мынакей борту көтөрүп коюптур. Самосвал алам дегендер болсо бир карап көрсүн. Жылы 2002 объем, 6200 доллар. 0707-20-44-37. Багажник дагы бар. Портер 1, жылы 2004. Нарашкасы бар, баасы 7000 доллар. 550.000 сом, сом менен айтканда. 0707-20-44-37. Коробка механика. Дагы бир портер 1. 2.6 объем, баасы жазылганбы? Жазылган. 7000 доллар. 0707-204-437. Жылы 2004.
Porter 2. Жылы 2012, пробег 291 000 километр, коробка механика, 2.5 объем, расход 10-12 литр, нарашка бар, 0502, 12, 19, 91. Канча дайс байке? Басын. 750. 750 000 сом. Сырайда 126. 291 000 пробег жүргөн, кожаный салон. Мынакей холодильник, перескату, российский портерлер. Бирок басы жазылбай калыптыр. Бизге тартып коюу дегендер үчүн тартып жатабыз. 0707 910 559. Ушул номерге байланышасыздар. Канча дейсиз басын? 450. Басы 450 000 сом. 2007 жылы. 2007 жылы. Россиядан келди да? Портер 2 супер. Жылы 2015, 2.5 объем, 9.5 000 доллар. Электросиденья 0751-50-49. Расход 8-10 литр. 4 декабрда. 4 декабрда келди. Бул күзгүсү да электронный. Канча баасы эми болор баас? Айтылган баадан түшүп берем дейт. Келген баа. Porter 1 жылы 2002, 2.6 объем, 5.5 000 доллар, 0500, 08, 05, 96, коробка механика, расход 10-12 литр. Салон. Hyundai Porter 2. Свежий келген жылы 2015, 2.5 объем, 8700 доллар, 0554, 44, 74, 46. Коробка механика. Салам алейкум. Кандайсыз байке? Канча дейсиз баасын эми? Болор баасын. Болор баасы хозяин тиякта мына. 8400. 8400. Болор баасы 8400 доллар. Кингси Портер 1. Багажник бар, нарашкасы дагы бар. Жылы 96, 2.5 объем, 400 000 сом баасы, 0501, 20, 03, 93. Коробка механика, 5 ступка. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, биз эң акыркы портерди, ушул портерди тартып токтотолу бул чыгарылышты. Жылы 2001, баасы 5000 доллар, 0773-00-44. Биздин каналды алгачкылардан болуп жатсаңыз анда биздин каналга жазылганды унутпаңыз. Сунуштарыңыздар, суроолоруңуздар болсо комментарийге жазыңыз.